Элестетип көрөлүк, сиз жаңы унаа сатып алдыңыз дейли. Жалтырак, заводдон түз эле чыккан, бирок 2 жылдан кийин ал бузулуп, иштен чыгып калды. Буга ким күнөөлүү? Албетте, себептер ар кандай болушу мүмкүн, бирок көп нерсе өзүңүздөн көз каранды эмеспи? Эгер майды убагында куюп, жолдогу чуңкурлардан качпай, тормоз суюктугун текшербей, ылдамдыкта тынбай айдасаңыз, унааңыз мөөнөтүнөн мурда бузулуп калганы болгон иш. Бирок жакшы каралса, ал сизди көп жылдар бою кубандырмак. Мына ушундай эле окуя Панфилов районундагы жаңы түтүктөр менен пайда болду. Панфилов районунун курама айыл өкмөтүндө жалпы сметалык наркы 170 миллион сомду түзгөн суу түтүктөрүн реабилитациялоо иштери 2017-2019-жылдары жүргүзүлгөн. Бул долбоорлорго үч компанияга чыккан: Жумгал суу, Кайнар суу жана Минур. Магистралдык суу түтүгүн тартуу милдети Минур компаниясына жүктөлгөн. 2019-жылы суу түтүгү колдонууга берилген, ал эми 2020-жылы анын кепилдик мөөнөтү аяктаган. Бирок кепилдик мөөнөтүндө эле Минур компаниясынын иштерине карата бир топ дооматтар айтылган. Ошого карабастан, аларга толук суммасы төлөнүп берилген. Бирок 2021-жылдан баштап магистралдык суу түтүгү ай сайын жарылып, олуттуу көйгөйлөр жаралууда. Акыркы 2 жылда 80 жолу авария катталды. Жеке Панфилов районунда эмес, башка аймактарда да ушундай эле көйгөйлөр жаралууда. Мисалы, Нарын шаарында да алардын коюп кеткен суу түтүктөрү улам улам жарылып жатат. Жогорку Кеңештин төраганын орун басары Нурланбек Азыгалиев Нарын шаарында түтүктөрдүн жарылуусу бүгүнкү күнгө чейин уланып келе жатат деп айтканы чындыкка дал келбейт. Эгер жарылуулар болсо дагы, алар өткөн кылымдын 60-жылдарынан бери реабилитациялоодон өтпөгөн эски түтүктөрдө болуптур. Буга Минур компаниясынын эч кандай тиешеси жок. Бул модернизацияда бул негизги суу түтүктөрү гана алмашылды да. Бул жерде жанагы майда көчөлөргө кире турган суу түтүктөрү, ошондой эле жанагы жаңы конуштарга кеткен суу түтүктөрү, бул элдердин суу түтүктөрү алмашылган жок да. Булар баягы эски бойдон туруп атат да, ошолордун баары баягы көйгөй жаратып атат. Жеке Минур ишканасына Нарын суу каналынын эч кандай дооматы жок. Бул азыркы учурда сыноо мөөнөтүндө турат, бирок баягы айтып коюшубуз керек, толугу менен жанагы ошол жасалган жумуштарына атайын протоколдун негизинде тапшырма берилип, ошол протоколдук тапшырмаларды толугу менен аткарышкан. Азыркы учурда баягы немеси кабыл алуу учурунда мындай ушул периоддо жарылуу болгон жок. Парламентте Минур компаниясы жөнүндө сөз айтылып жатканда, Курама айылдык кеңешинин төрагасы Азамат Жумагулов да катышып, залда отурду. Төраганын окулуп жаткан кайрылуунун мазмуну, буга чейин Кыргыз Республикасынын президентине жолдогон эки каттын мазмуну бир киши жазгандай бири бирине коёндой окшош. Биринчи каттын ээси Азамат Жумагуловдун атасы Курманбек Жумагулов жөнөткөн. Өзүн болсо Курама айылынын катардагы эле тургунумун деп тааныштырган. Ал эми экинчи каттын ээси Азамат Жумагуловдун апасы Курманбек ата ишкананын жетекчиси Кубанычай Жумагулова жөнөтүп жатат. Башкача айтканда, бул жерде Жумагуловдордун үй бүлөсүнүн жеке кызыкчылыктары даана көрүнүп турат. Бул тууралуу биз дагы сөз кылабыз. Азыр болсо каттарында жазган дооматтарын үтүр чекитине чейин талдайлык. Трубалар эски, чириген материалдардан төшөлгөн, бул көптөгөн оору сыркоолорго алып келди деп айтылууда катта. Курама айыл өкмөтүндөгү суу түтүктөрү Эл Плас заводунан сатып алынган. Ош шаарында жайгашкан бул ишкана чыгарган түтүктөр турмуш тиричиликте гана эмес, ГЭСтерди курууда да колдонулуп жатат. Буга чейин мындай түтүктөрдү чет өлкөдөн сатып алууга мажбур болушчу. Бизде ошол неме лабораториядан бир дагы мындай отрицательный кагаз мындай чыгып, чыгарылып берилген эмес да, бул труба жараксыз дегенчи. Биздин труба бүт баардык технологиялар сакталынып, анан кийин сырьелор, эң первичный сырьелор колдонулат. Баягындай кайра кайталанган сырьелор эч качан бизде колдонулбайт, жок. Первичный и первичныйдан дагы дүйнөдө атагы чыккан брендовый завод, брендовый компаниялардан гана биз сырьелорду алып колдонобуз да. Өкүлдөрүнөн жок дегенде эле бир он чакты кишидей текшерүүнүн үстүндө карап турушту. Кимдерин айтып кетейин. Мисалы, азыр жергиликтүү айылдык кеңештен үч депутатты бекитип берди, биздин үч участогубузга үч депутат. Андан сырткары айыл өкмөтүнүн технадзору, андан сырткары айыл өкмөт, андан сырткары водоканал, ошондо алты киши болуп атат. Администратор проекта Аристин тарабынан үч киши болуп атат: технадзор аты Ариса, инженер Ариса, руководитель проекта Ариса болуп. Ошондо тогуз киши болуп атат. Анан авторский надзор 10 киши болуп атат. Закон о градостроительстве Кыргызской Республикада өзүнүн положениялары бар. Ар бир положение, ошол положение о технадзоре деген бар да. Ошондо входной контроль эмне деген так жазылып турат. Ага ким карап, ким кирип, кандай болот экен. Аны деген, мисалы, визуальный осмотр, инструментальный осмотр деп, ушундай кылып, бүт материалдардын баары тең ийне жибине чейин текшерип туруп, анан кийин кириштелет да. Кириштелип, андан сырткары кириштелгенден кийин дагы АРИСтин өкүлдөрү образец кесип алып, трубалардан образец кесип алып туруп, өзүлөрү барып, өзүлөрү өлчөтүп, бизди аралаштырбай, өзүлөрү ТЯнан чыгарып, сертификаттын протоколун, ой, протокол испытаниясын алып туруп, андан кийин бизге уруксат берип, анан салгыла деп берилет. Курманбек Жумагуловдун катында түтүктөрдүн жарылуусунун натыйжасында системага кир суунун кириши ичеги карын инфекцияларынын жана гепатит А оорусунун күчөшүнө алып келди деп айтылууда. Бул боюнча Панфилов районунун санитардык эпидемиологиялык инспекциясы ичүүчү сууну лабораториялык текшерүүдөн өткөрүп, эч кандай бактериологиялык бузууларды тапкан эмес. Ал жугуштуу оорулар боюнча абал жакшы экенин билдиришти. Андан сырткары, акыркы жылдары гепатит А оорусуна чалдыккандардын саны азайышы байкалып, чалдыккандар болсо дагы ичүүчү сууга эч кандай байланышы болгон эмес экенин тастыктап беришти. Жумаловдун дооматтарын суу каналы ишканасынын мурдагы жетекчилиги да четке кагууда. Пандемия убагында келип калдык. Биздин приоритет негизи таза сууну 24 саат бериш керек болчу элге. Анча мынча көйгөйлөр болуп атты, бирок эми кичине кичине жумуш болгондон кийин плюсу да бар экен, минусу да бар экен, көйгөйлөрдүн баарын чечип аттык. Ошол жасап берген фирмалардын баары бизге көзөмөлдөп, өздөрү жардам берип атышты. Ал кишилерге чоң рахмат айтып кетишибиз керек. Элде суу менен камсыз кылып, элди, в общем, кандай болбосун, 24 саат суу менен камсыз кылып аттык. Ар бир 6 ай сайын санэпидемстанцияга хлорирование кылып, элге бир сыйра жарыя кылып бир жума мурун, анан кийин хлорирование кылабыз деп, ошол санэпидемстанцияга суунун анализдерин тапшырып аттык. Эч кандай, угуп атам, гепатит убагы, гепатит болгон, анан тигиндей, анан мындай деген ушак сөздөрдөн алыс болуңуздар. Андай эч качан болгон эмес. Санэпидемстанция менен договорубуз бар. Кайсыл жер жарылды, кандай болду, түзмө түз санэпидемстанция менен келип сууну экспертиза кылып алып турат, башынан, ортосунан и аягынан сууда мындай зыяндуулук жокпу деп. Кудайга шүгүр, жакшы. Жумагуловдун катында Минур компаниясы АРИСтен 170 миллион сом алганда жазылган. Бул деген, бул да жалган болуп атат. Бул 170 миллион эмес. Биздики 79 миллионду өтүрдүк. Жаңыз биз эле эмес, дагы эки компания иштеди. Ал компаниялар деле иштеп, ал компаниялар деле бүтүрүп, чогуу эле кеттик. Ошол эле катта 2 жылдын ичинде 80 жарылуу болгону жөнүндө айтылууда. Алар качан, кайсы жерде болгону, далилдер келтирилбеген, жарылуулардын себептери аныкталбаган. Эксплуатацияга тапшырганына 6 жылдан ашканына карабастан, үч ишкана иштеген болсо дагы, жалгыз гана Минур ишканасы жамандалып жатканы суроо жаратпай койбойт. Мындай каралоонун себеби эмнеде болушу мүмкүн? Жообун издеп көрөлүк. Ошол эле Минур компаниясына Чүй облусунун Панфилов районунда эки чакан ГЭС куруу боюнча иш тапшырылыптыр. Минур жана Курманбек Ата ишканалар Панфилов районундагы Жарды Кайынды дарыясында кичүү ГЭСтерди курууну пландаштырууда. Алардын тилкелери бири бирине жанаша жайгашып, төмөн жагында жайгашкан Курманбек Ата компаниясынын кичи ГЭСи толук кандуу электр энергиясын иштеп чыгарууга мүмкүнчүлүгү чектелип калган. Ошондуктан Курманбек Ата компаниясынын директору жана Курманбек Жумагуловдун жубайы Канышай Жумагулова өз катында Минур компаниясына кичи ГЭС үчүн бөлүнгөн тилкени жокко чыгарууну талап кылып жатышат. Айтмакчы, жубайлар президентке өзүлөрүнүн каттарын бир күнү, 25-жылдын 13-февралында жөнөтүшкөн. Ал эми 25-жылдын март айында Жогорку Кеңештин отурумуна Жумагуловдордун уулу, Курама айылдык кеңештин спикери Азамат Жумагулов кайрылуусу түшкөн. Демек, Жумагуловдордун үй бүлөсү Минур компаниясын каралоодо жеке кызыкчылыктары бар экени айдан ачык көрүнүп калды. Ушул жана башка суроолор менен Курманбек Жумагуловго кайрылсак, маек берүүдөн баш тартты. Ушунча тоскоолдун баарын мен ошол таң калып атканым, үстүңкүлөр көрүп эле турат. Мисалы, Фонд зеленой энергетики деле көрүп турат, Министерство энергетики деле көрүп турат. Туура эмес экенин билип турушат, саботаж болуп атканын көрүп турат. Эмнеге ошол, мисалы деген, биздин улуу урматтуу Садыр Нуркожоевич айтып, мондай, эй, мондай бут токтоткула, тинткиле, минткиле деген сөз таптакыр эле мындай кулактын сыртына калтырып эле. Вот анан ошо өзүбүз менен өзүбүз эле алпырышып неметип эле, азыр мына бүгүнкү күндө биз проектни бүттүк, изыскательский работалардын баарын бүттүк. Бул деген аябай татаал нерселер. Проект бүттү, немеси экспертизада өтүп атат азыр. Азыр лагерьлерде уже временный лагерь, бетонный заводдорду тияктарды, бияктарын бүт баарын коюш керек. Анын участогун деген ошо Курманбек Жумабаевичтин уулу спикер болуп туруп неметип эткен, ал жерден уюштуруп, депутаттар неметип туруп, бизге деген кереги жок жерди, талаада жаткан, талаада турган жер потерясын төлөп атабыз, арендасын төлөйбүз, мисалы, экологиясын бүт баардыгын сактайбыз. Ага дейин жөн эле нетпейбиз, ага дейин экологический проект да жасайбыз, чтобы, мисалы, шум, пыль тигиндей, мындай дегендей болбогондой кылып. Билим болуш керек да любой нерсени жасаш үчүн, мисалы деген, ошол деген ошо кесипкөй адис болуш керек. Мисалы, биз деген жанакы айтып атпаймынбы, мына фактыны деген далилдеп аткан бул деген мына статистика болуп атат. 19-20-жылга деле өзүбүз карадык. 20-жылдан 22-жылдын этегине дейин 4 жылга дейин мындай проблема болгон жок. Именно азыркы директор келип отургандан кийин проблеманын баары ошондон башталып атат. Сөз кылынып жаткан көйгөйлөр Курама Суу муниципалдык ишканасына суу түтүктөр коюлгандан кийин үчүнчү директордун келиши менен башталды. Вот это общий план водопроводной сети Панфиловка. Здесь вот на общую сеть установлено четыре скважины. Вот первая скважина находится в партсъезде, вторая скважина находится на улице Тихонова, третья скважина находится на улице Ташкентская и четвертая скважина находится в музее, в Каптал. И вот эта сеть, когда включаются насосы, вот на верхней точке насос включается, вот по направлению оно идет вниз. И если включаются снизу какие-нибудь насосы, если, допустим, с Тихонова или с партсъезда включаются насосы, они вот где сталкиваются, происходит противоток. И воздушная пробка, когда остается в трубе воздушная пробка, при противодействии водяных направлений там создается превышение давления. И из-за этого, возможно, рвутся трубы. Жанакы электричество өчүргөндөн кийин, кайра күйгүзгөндөн кийин канча убакыт кетет ошону кайра восстанавливать этип, сууну толтуруш үчүнчү? Свет күйгөндөн кийин 24 саат, андан көбүрөөк кетет да, бир суткадан ашыгыраак кетет. Для испытаний труб, для испытания системы, для пуска наладки мы вот когда заполняли, это занимает не менее 2-3 дней, вот это занимает, чтобы вытравить весь воздух, чтобы заполнить всю систему. И вот эта сеть должна работать бесперебойно. В сети постоянно должна быть вода и постоянно должно создаваться давление. Даже вот насосы работают, там есть минимальное давление, максимальное давление. Вот эти параметры должны всегда держать. Если выключается насос, надо опять вот это все настраивать. Курама айыл өкмөтүнүн жана Водоканал ишканасынын 23-жылдагы ыраазычылык катында жарылуулар болушуна адам фактору себеп болгону баса көрсөтүлүп турат. Минур ишканасы 750 000 сомдон ашык суммадагы материалдар жана жумуштар менен ыктыярдуу түрдө бекер жардам берген. Ошону менен суу менен камсыз кылуу боюнча көйгөйлөрдүн көбү чечилди деп ыраазы болгону айтылып жатат катта. Минурдун директору менен дагы, ошо Нурлан Асанбекович байке менен да жолуккам. Ал байке да ушул күнгө чейин жардам берип келди. Винтилге чейин мурун ушу Аматор байкеге да, Талай байкеге да көп жерлерин алмаштырып, фитировка кылдырып, жардам берип келиптир. Анан мен да бир жолу ушундай суулар жарылып атат, биздин станогубуз жоктугуна байланыштуу же ушундай материал жактан жардам бересизби десем, 211 990 сомдук материал жактан жардам берген. Андан кийин деле айткан, эми булардын бир эмеси гарантийкасы бүткөн, гарантийкасы бүтсө деле ушу 5-6 жыл өтүп кетсе да, биз жардам берип атабыз деди да. Анда да мындай жок, биздин срок годности бүттү, эмне кылсаңар ошо кылгыла деп айткан жок. Ал жагынан наоборот, кайрылгыла, келгиле деп жардам берип аткан жагы болуп атат. Минур компаниясынын кепилдик мөөнөтү өткөнүнө 5 жылдан ашса дагы, ыктыярдуу түрдө көрсөтүлгөн материалдык жардамына карабастан, ичүүчү суу менен камсыздоону жана саркындуу сууларды чыгарууну өнүктүрүү мамлекеттик мекемеси системага киргизилген өзгөртүүлөр таасир бериши ыктымал деп болжолдоп жатат. Ошол эле учурда задвижкалардын жаңылоосу жана трубанын футеровкасы буйртмасы айыл өкмөтү менен водоканалдын демилгесине ылайык жасалган. Коюлган түтүктөр водоканал ишканасына караштуу болгонуна карабастан, проекттин автору менен кеңешилип, гидравликага терс таасири тийбейт деген тыянак келгенден кийин гана иш башталган. В 2023 году центральную магистральную линию диаметром 225 миллиметров сузили. То есть посредством футирования, труба в трубе, сузили до 110 диаметра трубы. И вот что вызвало некий сбой в гидравлическом режиме работы данной системы. Надо было, прежде чем эту футировку делать, надо было с проектной организацией согласовать. Там нарушается гидравлический расчет воды. Минур айыл өкмөтү должны были обратиться в проектную организацию. Минур по доброй воле делал. Ответственный кто? Айыл өкмөтү, он же эксплуатирующая организация. Ичүүчү суу менен камсыздоону жана саркынды сууларды чыгарууну өнүктүрүү мамлекеттик мекемеси Аристин, жергиликтүү администрациянын, Курама суу жана долбоордун подрядчиктеринин катышуусу менен Минур компаниясына кошумча жабдууларды алууга жана орнотууга көмөк көрсөтүүгө милдеттендирилген протоколу бар. Мындан тышкары, футировка маселеси Курама айыл өкмөтү жана Курама суу ишканасы тарабынан чечилгендиктен, суу түтүктөрүн уруксатсыз өзгөртүү тууралуу сөз болушу да мүмкүн эмес. Суу түтүктөрүнүн орнотулганына 5 жылдай өтсө да, Курама суу муниципалдык ишканасы учурдагы суу түтүктөрүн өз балансына кабыл алган эмес. Поверкадан өттүбү счетчиктер, госстандарттан немеси барбы, приходдору барбы, допустим, жанагы түшүндүрүп деле бердик, жанагы порывдарга деген эптеп сурадык да, порывда эмнелер бар. Мисалы, порыв болгондо, мисалы деген, бул акт түзүлүш керек да, акт түзүлүшөт, акт порыва деп, анан анын устранениясына бөлөк акт түзүлүш керек, андан кийин журнал учета деп журналга да түшүш керек. Андан сырткары деген кандай материал колдонду, канча сом кетти, кандай болду, тигиндей мындай акт выполненных работ кылып туруп, анан ошого деген бүт материалдардын баарын этип, ошо бирөөсү да жок. Это халатность айыл өкмөтү. При этом, при сдаче объекта присутствовал сам президент Кыргызской Республики, и не принять на баланс — это их попустительство. Ошондо силердин карамагыңда да туурабы, силердин жоопкерчилигиңде ушул объект баланска коюлду беле ошол айыл өкмөткө? Айыл өкмөттүн карамагында, бирок баланска коюла элек, баланска коюла элек. Бирок алар, кардарлар аны колдонуп атышат да ал сууну, туурабы? Ооба. Төлөшөт да? Төлөшөт, 40 сомдон бир куб суу, 40 сомдон азыр. Бул жерде эме жокпу, мындай карама каршылык, баланска коюлбай туруп такса абонент алганычы? Бул боюнча азыр өйдө жакта ошо баланска алынбаганы жөнүндө да тууралуу сөздөр болуп атат. Кандай чечим менен болот, мен азыр белгисиз болуп атат да. Ошол убакыт аралыкта тогуз жолу жарылуу. Ошол убакта. Ошолор катталган? Катталган. Барбы ошол маалымат, тастыктоочу? Тастыктоолор компьютерде бар. Ошолорду бизге берсеңиздер жакшы болот. Азыр инженерим келе атат, азыр келсин, ошо баарын алып. Андан кийин ошол эксплуатация бүткөндөн кийин аз да жарылуулар болуп атат дедиңиз, э? Ооба. Алар да катталган, э? Алар ар бирөөсү катталып атат. Азыр мына мен буга чейин ошо кандай болгон, эмне болгон, анткени Этуптун Талай деген байке көз өтүп кеткен, ошол жерден эле Амантур байке келип иштеп калды. Андан кийин да мен келип иштедим. Мен өзүмдөн баштаган күндөн баштап ар бир сиз айткан журнал катталган, фиксировать эткен, дефектный акт менен кайсыл жер кандай, эмне болгон журналда да бүт бар, компьютерде бар. Бирок бизге көрсөтүлгөн актыларда толук маалымат жок болуп чыкты. Көп учурда кол тамгалар жана мөөрлөр жетишсиз. 25-жылдын февраль айындагы актыларда дагы маалымат жок. Акт выполненных работ, директор, росписи нету, слесаря нет. Это вот свежий только вот наш 25-й год. Я, ну, на больничном был, только вышел сегодня на работу. У вас же как бы февраль. 2 февраль же. Я только вот заполнил и еще не успел подписать, потому что я был на больничном. Акты же сразу. Сегодня вышел на. Я третьего лег на больничном. И вот только сегодня вышел на работу. Вот только я сам, когда заполнял, я расписался. И на больничный ушел, вот только сегодня вышел на работу. Да, директор еще не видел, вот бухгалтер даже не видела это. Эгерде ушул прорывдар болсо, бул күнөөлүү кимдер? Ошол коюлгон компания, бирок компания уже берди да силерге эксплуатация. Буга юридикалык жактан жоопкерчилиги жок. Бул жерде юридикалык жоопкерчилик так ошол эксплуатация кылган ишканага. Бул жерде ошол силердин водоканалдын жоопкерчилигинде. Эгерде прорыв болсо, анда бул юридикалык тил менен айтканда силердин күнөөңөр да. Эксплуатация туура эмес жасалып атат. Анткени эгерде алар эксплуатационный периоддо, ошол убакта туура эмес кылса, анда актылар болот. Бир да актыларды көрбөй атабыз да бул жердечи. Эми анда алар кылыш керек болчу да, чтобы отчет бериш үчүн, биз эмес да. Не, канаки, бирок кабыл алды да жумушту, туурабы? Кабыл алды да жумушту. Силер кабыл алдыңар аны. Эксплуатационный период бүттү, ишке берилди деп атасыңар. Алар колду жууду, кетишти. Силердин мойнуңарда бул. Эгерде прорывдар болсо, анда силердин күнөөңөр болот да бул жактачы. Курама Суу муниципалдык ишкананын иш кагазындагы одоно бузуулар Ичүүчү суу менен камсыздоону өнүктүрүү мамлекеттик мекемеси үчүн да жашыруун эмес. Мы просим тот же водоканал вот эти акты предоставить, но у них этих документов почему-то нет. Кроме инстаграм-страницы, которые они публикуют, но это же не является юридическим документом. А вообще как это должно быть? Должно же быть заактировано. Наполовину своего вопроса вы уже ответили, потому что нам тоже эти документы показывали о порывах. Почему я сказал? Во-первых, у эксплуатирующей организации отсутствовал оперативный журнал, где должен был вестись учет о работе системы. Бул долбоордун өзгөчөлүгү Курама айыл аймагын суу менен камсыз кылуу үчүн төрт насос каралганында. Бирок азыраак насостор колдонсо деле болмок. Бир эле учурда канча насос иштеши мүмкүн? Башында ошо жана айтып өттүм, инженерим бүт баарын билет. Башында төрт насосту иштетип көрүшүптүр. Иштетип туруш экен. Азыр эки насос. Анткени бир эле насос эле жетет. Бир эле насос жетчи. Анан давление көп болуп кеткен, жарылып атабы деп, мен азыр үстүңкү насосту иштетип, винтилдер менен кысып, өйдөгү айылдарга жеткирип атам да. Мы когда вот вначале запустили насосы, проверяли, проводили пусконаладку, нам было достаточно одного насоса, чтобы заполнить всю сеть. Мы использовали поочередно, мы использовали одну скважину, заполняли всю сеть, использовали только одну скважину. Этого было достаточно. Мы выключали эту скважину и пробовали включать другие скважины. Мы даже с Ташкентской с одной скважиной пробовали работать, с Тихонова с одной скважиной работали. И все нормально работало. В принципе, этого достаточно. Одного насоса достаточно на вот эту всю распределить. Насостордун көп болушунун себеби өрт учурунда сууну ыкчам түрдө пайдалануу болуп эсептелинет жана насостор иштен чыгып калса, запас катары колдонулат. Мынакей, мурунку Парсиес айылындагы водозабор жана насостук станция, анан кийин артезиандык суу ошол айыл чарба суугат максатында колдонулуп жатканы мынакей тастыкталып жатат. Анткени мынакей труба бар, түтүк, анан кийин ошол арыкта атайын казылыптыр каналга чейин. Бул ошол артезиандык таза суу туура эмес пайдаланып жатканын белгиси десек болот. Есть версии, потом с жителями мы разговариваем, что это было сделано для того, чтобы той же артезианской водой, которую они берут воду, чтобы использовать ее для сельхозназначения, чего нельзя делать. Да? Правильно? Эту же воду нельзя использовать для этих целей. Вода предназначена для хозяйственно-бытовых нужд. То есть Это является уже нарушением, да? Да. Да, в работе комиссии данный факт был озвучен. Мы спросили, ну, к сожалению, как вы отметили, и глава айыльного аймака, и сам руководитель водоканала были вот недавно назначены. Не более года, по-моему, работали. А факт, когда питьевую воду использовали в ирригации, сказали, это было в 23 году или 22 году. Поэтому как бы. Ал эми Курама Суу муниципалдык ишкананын мындай техникалык жактан татаал объектти иштетүү боюнча инструкциясы да жок экени белгилүү болду. Ал жергиликтүү кеңеш менен макулдашылып, айыл өкмөтү тарабынан бекитилиш керек болчу. Суу каналы ишканасы суу үчүн акы алгандыктан, мындай документти сөзсүз түрдө иштеп чыгууга милдеттүү эле. Как наши члены комиссии сказали, должна быть инструкция по эксплуатации данной системы. Но, видите ли, мы только ограничимся тем, что мы даем список, спускаем список сел, дальнейшее, как его, реализация проекта уже на уровне АРИС. Ичүүчү суу менен камсыздоону өнүктүрүү мамлекеттик мекемесинин милдеттерине ылайык, калкты ичүүчү суу менен камсыздоо алкагында ченемдик укуктук актыларды иштеп чыгууга катышуу да кирет. Ошондон улам донордук уюмдун жардамы жок 5 жылда мындай көйгөйлөрдү чечүү мүмкүн болот беле? Бул аралыктан бери суу системасын эксплуатациялоо эрежелерин иштеп чыкса болот беле деген суроо ойго келет. Кыргызстандын көпчүлүк аймактарында суу канал ишканалар ушул күнгө чейин алдыда айтылган эрежелери жок иштеп келе жатат. Курама Суу муниципалдык ишканасы Минурга болгон негизги нааразычылыгы — орнотулган түтүктөрдүн сапаты. Биз трубаны казганда кийинки берген материал трубасы калың, а жердин астындагы труба болсо аябай жука болуп атат да. Минур ишканасы суу менен камсыздоо системасын реабилитациялоо долбооруна так ылайыкталган, 6,3 атмосфера басымына эсептелген, диаметри 225 миллиметр болгон түтүктөрдү орноткон. В ходе реализации проекта для контроля всех вот этих процедур производства работ ставятся ответственные лица. Со стороны заказчика, заказчиком выступал айыльный аймак САМ, координатором был координатор со стороны Ариса проекта. И, соответственно, были наняты и работали инженера по техническому надзору. Увидели, что все процедуры проходили строго в соответствии с требованиями нормативно-технической документации. Бул жана башка ичүүчү суу менен камсыздоо долбоорлорунун түтүктөрүн Ош шаарында жайгашкан Эл Пласт ири ата мекендик өндүрүш ишканасы чыгарат. Калган эмес биз менен иштешпеген компания. Бир сыйра иштешип чыккан жок дегенде, мындай жагып калгандарга бүгүнкү күнгө чейин иштеп келе атабыз. Минур сыяктуу, э? Минур сыяктуу. Биздин Кыргызстандагы эң чоң мындай компаниянын обороту дагы эң мындай ири. Компания жакшы, чоң. Ошентип, ошондой эле биздин завод эми сапаты жакшы болгон үчүн постоянный клиенттер мындай токтотпой кайтып келгени үчүн биздин завод круглосуточно, 24 саат тынымсыз иштейт. Бир күн дагы токтобойт да завод. Демек, сапаты жагып атат. Жолдун боюнда жайгашканбыз. Бул жактан фуралар келет, келип сырье бул жака кирет. Себеби технология боюнча сырье кандай температурада сакталыш керек производствого уже берилердин алдын. Бул ошол производство кайсыл жерде жайгашса, сырье дагы ошол температурада бир сутка сакталыш керек. Бул жакта мына сырьену аралаштырып салып бере турган бункерге түшөт. Бул бункерге түшкөндөн кийин бул жактан анан автоматически өзү тартып, бул жака чыгат. Сырье бул жака чыгат, бул жактан өзүнчө бир температура сакталат. Постепенно температурасы эме болот да, бул жакта где-то 60 градуска чейин температурадан өтөт. Бул жактан ошол неменин толщинасы, калыңдыктары, стенкалар калыңдыктары ушул жерден баягы теңдешет. А бул компьютерден болсо 1 метрде труба канча килограмм болсо, ошону контролдоп берет. Мисалы үчүн, 1 метрде 30 килограмм болсо, бул жактан айтылат 30 килограмм деп. 30 килограммдан ашык дагы, кем дагы берилбейт. А келип бул жактан анан охлаждение, муздатылат бул жактан. Себеби труба өз убагында муздап калбаса, бул дагы өзүнүн сапатын жоготот. Себеби бул естественный уже температурадан муздагандан кийин, бул температураны труба уже ысык суук болгондон кийин бул труба баягы кыскарып, толщиналары ойноп, ушундай болуп кетиши мүмкүн. Ошон үчүн бул жерде ушул өз убагында муздап калганга үлгүрүш керек да. Көйгөйдү дагы күчөткөнү — электр энергиясынын тез тез өчүрүлүшү. Анын натыйжасында насостор токтоп, системадагы суу агып кетип, кайра суу берилгенде түтүктөрдө жел толгонунда. А помимо этого, когда свет включили, когда насос, он, если номинальная мощность, скажем, 5 атмосфер, он до 20 дает атмосфер. А если был резервуар? А это же свободное, это как у нас свободное давление воды. Он в любое время уравнивает систему, понимаете? Это не насос, не свет. Надо было, вот мы тоже с коллегами говорили, что или резервуар, но там резервуар, наверное, не пойдет, потому что. Водонапорная, да? Да. Ровная местность, а водонапорную башню 20-25 метровую, 50 кубовую надо было в начале села, в конце села поставить. Көрсө, күйгүзгөн учурда насостун моторунда старттык момент пайда болуп, электр энергиянын кубаттуулугу 5 эсе көбөйөт экен. Суунун күтүлбөгөн жерден берилишине байланыштуу системада иштөө басымы жогорулап, аба капчыктары пайда болуп, бул абанын өз убагында чыгарылбаганына байланыштуу жарылууларга алып келүүдө. Бул резервуар, башня болсо, түз түз суу өчүксө дагы, анда системада суу толуп турганга резервуар же болбосо башнядан суу кетип турмак да, система толуп турмак. Бул свет келгенде эле жанагы резервуарга тепмек. Тепкенден кийин ал өзүнүн системасында поплавок бар жана вантуз деп коет, воздух кое берчү нерсе бар. Биздин азыр бул жерде мен эми өзүм кичине бюджетиме байланыштуу, финансовый жак слабый болгондон мен тарта албай жатам. Негизи вантуз коюш керек да бул жерге, воздухту тебиш үчүн, воздухту чыгарып туруш үчүн. Сиз айткан туура, түзмө түз бул свет өчүп күйгөндөн да влиять этиши мүмкүн деп атпайсызбы, бул да болушу мүмкүн. Автоматтык вантустун баасын интернеттен оңой тапса болот. Анын баасы 100 долларга жетпейт. Ар бир жолу жарылууну жок кылуу менен күрөшүүнүн ордуна вантусту сатып алып, көйгөйлөрдү чечүү оңой эмес беле деген суроо туулат. Же бул жарылуулар суу чарбасы үчүн кошумча бизнеспи деген да ой келет. Минур ишканасынын Кыргызстанда ар бир дубанда суу менен камсыздоо тутумдарын орнотуу боюнча көптөгөн ийгиликтүү долбоорлору бар. Буга Жалал Абад областындагы Тала Булак айылын мисал катары келтирсек болот. Бул айылга түтүктөрдү Курама айыл аймагында эле Эл Плас компаниясы жеткирген. 2 жыл иштегенден бери бир да жолу жарылуу катталган эмес. Эң жүрөгү ушул да. Мотордун системасын кармаган ноль токту. Бул жерде толкун болуп турат экен, ток бир кынамда турбай, эртең менен кечинде элдердин иштеткенине карап азайып, көбөйүп турат экен. Ошону кийин мону Минур фирма атайын алып келип коюп берген. Муну дагычы койдурушкан. Ушуну айта берсем, анан койдурушкан. Кийин келебиз. Мына эң коркунучтуу система мына экен, ушуну этият кылыш керек экен, компьютер система. Эмнеси кооптуу? Мунун могу контрольной жердин таңда моторду неме кылат да, башкарат да бул жерденчи основной. Анан ошого карап регулировка кылат, бул жерден суунун давлениясын көбөйтүп, азайтып. Анан буну автоматты жагабыз, бисмиллахи рахмани рахим деп. Кийин буну жагабыз. А, мына иштеп баштады, э? Эң негизгиси, бул долбоордо бийик жерде жайгашкан суу сактагыч каралып орнотулган. Ошол да, убактылуу электр ток системасы өчсө, ток свет жок болуп калган болсо, булдан элге самотек бере берет. Бул трубалар ылдый жактан насосу иштегенде воздух болсо, трубанын ичинде келип, бул жерден кампадан чыгып кетет воздух, кысылып келип. Кийинкиси, ну, сетке эч кандай мындай немеси, айыбы жок. Сетке өзүнүн каалоосу менен суу кете берет, самотек. Самотек. Ооба, сууну ачып көрсөтөйүн сизге. Бул жерден көтөрүп, жерден текшерип көрөбүз. Көрүнөбү экен суунун? Көрүнүп атат, ай. Түшкөн. Толо эмес экен дагы, э? Азыр дагы 2 саатта толот ушу. А бул жерден эми мындай жагы бар: мына жер толуп кете турган болсо, суу үстүнөн ашпайт. Могу көрүнүп турган труба турат го. Ооба, астына кете берет. 160тык. Кайра ушул менен түшөт дагы, могул жака, сыртка түшүп кетет. Жакшы. Чолпон Ата шаарын таза суу менен камсыздап берген Минур компаниясынын ишке ашырган дагы бир уникалдуу, масштабтуу долбоор болуп эсептелинет. Жаңы салынды баары, с нуля, баары нолдон баштап салынды. Анткени бул суу биздин калкыбызга кичине тоодон келген суу кичине кир болуп кетчү да. Анан бул жерде азыр фильтрлер, чыгып калуучу жайлар, эмелер менен салынып, элге таза суу берүү максатында салынган. Бул эми эң керек нерсе да, анткени бул ден соолукка байланыштуу туурабы? Бул эми эң, конечно, адам баласына эң биринчи эмне керек? Суу керек да, таза суу керек. Биз турган зданиянын курулуп атышкандагысы моундай нөлдөн башталып, ушундай курулган жер да. Мына ушундай моундай тоо жактан, моундай тоодон келген суу менен жээгине таштар тизилип, ушинтип мына моундай шиберлер коюлуп өткөн да. Мына могу труба менен кирет суу. Азыр суу ушу менен кирип барып, бул жерден, анан кийин бул жерде беш фильтр бар. Ошол беш фильтрге суу астынан кирип, анан тазаланган суу үстүнөн чыгып, анан кайта тигил труба менен резервуарга кетет да. Биз бул жерден баары эме болуп турат. Морек жерден азыр көрүп турабыз да, мынакей, азыр ушул тапта 296 суу кирип турат да секундасына литр, мынакей. Мутность жок дейт, э? Мутность жок, азыр эме болуп турат, азыр үстүнө чыкканда деле көрөбүз да. Таза болуш үчүнбү суу? Э, бул ошол хлордун ордуна, безопасный. Анткени хлор дагы зыяндуу. Ошо азыр хлордун ордуна ушуну колдонуп атабыз. Бул Кыргызстан эмес, бул Средний Азияда биринчи бизде колдонулуп атат. Бул реагенттердин башка дезинфекцирующий средстволордон айырмаланып, бул кескин жытка ээ эмес, адамга зыяны жок, антимикробдук касиетке ээ, жогорку сапаттуу, эки жолун дезинфекцияга дуушар болгон каражат болуп эсептелинет. Биздин реагент насостун жардамы менен дозатордун канча поступление болсо, ошого жараша резервуарга дезинфекцияланып, суу уже даяр элге кетет. Биз анын сапаттуулугун күндө көзөмөлдөп, анализ жасап турабыз. Ошонун негизинде спектрофотометрдин жардамы менен калдыгын эсептеп, адамдын ден соолугуна зыянсыздандырганын текшерип, бүт аныктап турабыз. Уникалдуу эме турбайбы Кыргызстан? Уникалдуу реагент болуп эсептелинет. Кыргызстан боюнча биз деле колдонуп жатабыз бул реагентти. Россиядан чыгарылат экен, абдан антимикробдук касиетке ээ, жогорку сапаттуу, дезинфекцияга туш келгенден кийин коррозияны жаратпайт металлдан. А эмнеге ошол Чолпон Атадан башталды да, башка шаарларга? Эми анткени биздин ушул суу тазалоочу жайыбыз бизде биякта курулду да. Курулгандан кийин анан баягыреки биздин проектировщиктерибиз, биздин азыркы мынакей ушул Минур компаниясы куруп берди да ушунун баарынчы бизге. Анткени ошол компания тендерди утуп алган. Ушул жерден жанагы 4 километр деп айтылган трубаны, жогору жакта суу сактоочу, дагы суу чыпкалоочу дагы жайлар бар да, ошолордун баарын куруп, анан ушул суу тазалоочу жайды да ошол компания курган да. Анан ошол жерден анан кайта бул лаборатория салынгандан кийин кандай кылабыз, баягыдай кайта хлор кылабызбы, кандай кылабыз деп, анан ошол жерден сүйлөшүлүп отуруп, анан бул жерден ошо Минур компаниясынын дагы эмеси зор бул жергечи, бизге ошолор менен сүйлөшөлү, ошол жактан алалы, проектировщиктердин баары менен анан кеңешип отуруп, анан ушуга келдик да. Анан көрсө, бул бизге биринчи жолу колдонулуп атыптыр да. Бизге жакты, анткени бизге жакшы экен. Азыр эми бул долбоордун негизинде 11 тонна келген, дагы бир 2 жылга кенен жетет да мунубуз. Махмуд мырза, бул объект ишке берилгенине 1,5 жыл өтүптүр да. Эксплуатационный тестовый режим бүттү да, туурабы? Бул аралыкта кандайдыр бир претензия болдубу ушул подрядчикке, Минурга карата, алардын жасабаган иштерине? Жок, тиги алардын баягы гарантиясы бүткүчөктү. Бир специалист биз менен ушул жерде жүрдү. Ар бир эмебизди, баары могу фильтрлерди тазалап атканда кандай кылыш керек, эмнеден башташ керек, ошол ушул жерде азыркы иштеп жүргөн биздин операторлорду баарын, биздин лаборант кызыбызды Москвага алып барып окутуп келишти да. Именно ушулар боюнча ошол тиги Минур компаниясы көрсөтүп, кандай кылыш керек, эмне кылыш керек. Анан азыр деле, ушул тапта деле бир жерден бир нерсе болсо, биз аларга чалабыз, чалып элечи, ушундай болуп атат, жардам бере аласыздарбы деп. Алар эч убакта жок деп мындай бир эме кылган жери жок. Кайсы маалда чалсак, ошол маалда келип, жардамын айтып, көрсөтүп, көп эле нерселерди бизге мындай эме кылып жардам берди да. Кышында муякада бир эмелер тоңду, бекер туз алып берди. Могул жерде бир дозатор насос, аларды деле, ал деле аябай эле дефицит насос, аны деле бизден подарок деп ошону заказ берип, азыр складта турат бирөө. Случай ар кандай болуп калат, эгер эме болуп калса, кайта эме кылып калбай деп, алып келип, ошону бизге мындай подарок катары кылып, мынакей, силерде запас ушул турсун. Анткени ал дозатор, бул ошол именно ушул реагенттин насосу да. Ошол ал иштен чыгып калса, анда токтотууга туура келет да. Анан ошон үчүн болбосо алар деле бизге биз эмебиз бүттү деп деле коймок, экини коюп берген, андан тышкары дагы бирди алып келип беришти да. Мына азыркы тияктан келген суу, азыркы азырдан келген суу мынакей моундай мунун астынан чыгат да. Мунун астынан чыгып, анан мындай тунуп чыгып, анан мындан буга куюлуп, анан мындан чыгып, кайта резервуарга кетет. Ушундайдан азыр беш фильтр бар. Ошондо бул жашоочуларга, анан бүт ишканаларга дагы берилет? Бул эме биринчи, экинчи, үчүнчү микрорайон, Семетей, Бижай микрорайондордун баарына. Жалпысынан канча киши камсыздалат? Где-то 6000дей болот. 6000дей. Эме кээде баарыки, бул эми тоодон келген суу да. Ооба. Кээде баарыки кар эрий баштаган маалда. Баягы былтыркыдай аябай катуу жаан жаап, сээп жүрүп кеткен маалдарда эми тоодон келген суу да баары бир кичине мутный боло түшүп атат, но алардын баарын ушул менен тазалап кылууга туура келет да. Тиги кара болуп турганда ошол трубаларда 4 километр тоодон ошол жактан келди труба, ошонун баарын салышты да. Андан кирип, азыркы ичин көрүп чыктык го. Ошол жерден анан чыккан суу, тетиги трубалар менен чыккан суу, ошол тазаланган суу ошону менен чыгып, мына бул резервуарга келет. Бир резервуар, анан экинчи резервуар. Анан бул резервуарларга киргенден суу ушул жерден чогулат дагы, анан биздин жанагы жарандарыбызга кетет да. Ошол эле маалда кээ жана фильтрлерди жууп тазалаганда деп атпайбызбы, тазалаганда бул жерге насосный станция куруп беришкен. Мынакей, бар эки насосный станция менен, анткени ал жакта суу менен дагы и воздух менен дагы, компрессор менен экөө менен тең кайнатуу жолун эме кылып, мына жана фильтрлерди жууп турабыз. Адистердин айтымында, бир аз модернизация аркылуу Курама айыл аймагындагы суу көйгөйүн чечсе болот. Резервуар, наверное, не пойдет, потому что Водонапорная, да? Да, ровная местность, а водонапорную башню 20-25 метровую, 50 кубовую надо было в начале села, в конце села поставить, и это как практически, но это решать, поэтому проектная организация есть. Курама айыл аймагына суу сактагыч же суу мунараларын кошумча куруу эң туура чечим болуп саналат. Ал 23-жылы кабыл алынган АРИЗ долбоорунун колдоосу менен жергиликтүү же республикалык бюджеттин эсебинен жасалышы мүмкүн. Курама айыл аймагынын бардык тургундарынын жашоо сапаты көз каранды болгон комиссия бул жолу туура чечим чыгарабы? Анын жыйынтыгы тууралуу жакында кийинки көрсөтүүбүздө кошумча маалымат беребиз.